2 yanvardan beri men svetim öçük, sularım o жерде тоңуп, bari firmadan qarızmın, 3-4 kreditim var, odan qarızmın. Az firmalarga qayсы pulum berem bilbeymin. Bari тоңуп atılıp kettir. Турдушкан Ташиеванын Кара Суу базарындагы дүкөнүнүн жарыгы 2 январда өчүрүлүп, имараты сүрдүрүлө турган болуп турат. Учурда азык-түлүктөр бузулуп, ишмердүүлүгүнө тоскоолдук жаратылып жатканын айтууда. Анын үстүнөн мыйзамсыз жер басып алуу боюнча да иш козголуп, кызыл китеби жокко чыгарылып жатканын билдирет. Мен 5 жылга бери 70 миңден кредит төлөшүм керек Оптима банкка. Күйөөм 1-группадагы инвалид. Onu багып үйдө турсам, азыр барып кызыма çenep al жерден бул жагын бузабыз деп кетиптир. O малда деле красный книгаларга өкмөт бар эле, аким бар эле, президент бар эле, анан ушуну бизге мамлекеттик акт деп берсе керек эле ушул документтерди. Мамлекет берсе керек ушул государственный документтерди. Тур эле светтерди өчүрүп, базарларда мисалы мен ашкана иштетем. Ашканада светсиз иш болбойт да. Даже жылытканы, тамак ашты бышырганы дагы светтерибиз жок. Мисалы мындай туруктуу эмес светтерибизче ишибизди толук жүргүзө албай атабыз. Менин колумда 5 үй бүлө иштейт. 5 үй бүлөнүн 5тен баласы бар. Алар дагы бир күн дагы токтоп тура албайт. Мен 5 жыл же 3 жыл алардын проектиси бүтүп, ал жагына киргенге мен азыр даяр эмесмин. Даяр эмесмин, негизинен эле каршымын. Бул сыяктуу нааразычылыктар менен ондогон жеке менчик ээлери президент Садыр Жапаров жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылышты. Алар кызыл китеби бар мыйзамдуу жерин бошотпойбуз деп турушат. Болбосо биз сунуштаган акчага жерибизди сатып алышсын деп чыгымдарын эсептешти. Күндө договор эмне кылып атабыз, бирок биз Базаркомдун договоруна макул эмеспиз. Эмне кылганына ошо жерден беребиз деп атат. Биздин аркабызга чоң глобус курушту баштап атат. Ол глобусу 5 жылда бүтөт да, эми мындай айтканда, бул бала 1 жылда бүтүрүп берем деп атат. 1 жылда бүтүрө албаса керек деп атабыз. Биз аны эмне кылчыр күтө албайбыз. Анан ичине кирген эмнебиз 49 жылга ал бала арендага алып атат экен. 49 жылга арендага алып аткан экен, биз кызыл китептерибизди 49 жылга алмаштырбайбыз да. Садыр Нуркожоевичке кайрылабыз. Биздин жеке менчик укуктарыбызды, биз дагы мамлекеттин жараны болгонубуздан кийин биздин укугубузду мамлекет коргойт. Биздин укугубузду коргоп, кызыл китептерибизге, мына биздин жеке менчик жерлерибизге тийишпей эле өздөрү өнүп өсө берсин. Мындан 22 жыл мурун жергиликтүү бийликтин токтомунун негизинде 120 адамга жерлер бөлүштүрүлүп, кызыл китебин алышкан. Учурда мамлекеттик мүлк фонду токтомду жокко чыгаруу боюнча сотко кайрылып, жерлерди кайтарып алууну көздөп турат. Ош облустук соту коюлган доону канааттандырган. Эми иш 15 февралда жогорку сотто каралар айтылды. Ошого карабастан буздуруу иштерин жүргүзүп, эч кандай соттун чечими жок эле. Бүгүнкү күндө иш жүргүзүп келатканын бул жеке менчик ээлери айтышууда. Ошондуктан азыркы соттун чечими чыккычактык маңызы келип, каралып бүткүчөктүк токтотуп туруусун суранат элек жана мыйзамдуулугун текшерип берүүсүн суранат элек. Кара Суу базарына 5 кабаттуу соода борбордун имаратынын кадылабаны казылып баштаганы маалым. Мындан улам анын айланасындагы өзүнүн аймагынан чыгып кеткен мыйзамсыз курулуштарын сүрдүрүү талабы турат. Бул боюнча базардын жетекчиси Нурбек Эргешев жеке ишкерлер менен эки тараптуу сүйлөшүү болгонун маалымдады. Биздин максат мамлекеттин жерине биз налог төлөгөндөн кийин өзүбүздүн жерибизди берип койсун, булар өзүнүн жерин иштете берсин. Бизге эч кандай биз стройкабызды кылып атабыз. Булар менен бир ызучуга бизге зачем керек бар бизге ызучуга? Мына биз мыйзам чегинде эле биз өзүбүздүн госактыбыз турат. Архитектурадан алып келип атабыз балдарды, госрегистрден алып келип атабыз, көрсөтүп атабыз, өлчөп, эсептеп көрсөтүп атабыз. Мончосу мамлекеттики, мончосу силердики. Мамлекеттикин берип койгула эчтеке төлөбөгөндөн кийин эле айтып атабыз, башка эмне деп атабыз? Биз эчтеке деген жокпуз башка. 15 кишиден бир 7-8 киши, бир 7 киши может макул болбой турат да. Кара Суу базарынын жер аянты 12 гектар, анын 5 гектары мамлекетке караса, калган 7 гектары жеке менчикте турат. Маалыматта жеке менчиктелген базарлар мурда мамлекетке тиешелүү болгон. Ушул тапта менчиктештирилип кеткен жерлерди кайтарып алуу иштери уланууда. Асия Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Кара Суу району.